Ассалому алейкум, урматтуу акалар. Мына бүгүн Орuz акабыз той кылып, сиздерге жакшы волейбол кылып берди. Баласын үйлөп, 2 жаш бактылуу болсун. Куш келипсиздер. Ушул Орuz акабыздын балдарыга, мына ушул аксакалыбыз Мурзурайым ака, бир дуа бериң, анан президент тапшыралы. Майли. Илахим, амин. Биринчиден, биздин жаратуучубуз Алла Таалага чексиз Амин. мактоолубуз. Биздин жаратуучу. Амин. Анан Мухаммед пайгамбарыбыз салаваттар болсун. Кылганыбызга сабаптар болсун. Амин. Мына ошо бүгүн Орзу акабыз кыз берип келин болуп атат экен. Шунун келине ушу өзүгө кызмат кылып болсун. Амин, амин. Жалпы майдан эле кызматчылыгы болсун. Амин. Мына ушундай болуп, кимди ким болбосун. Ошо биз ошондо бири бирибиз менен таанып болобуз. Алып менен жакынды жакын кылганда спорт бул өтө жакшы нерсе. Мына ошо мына биз канча эмелер, турнир өткөрүп атабыз. Мына ошо балдар баары бири бири менен таанышып атат. Эми биз эме дейбиз? Ошол берген ихсандарын Алла бергөйдө кабыл кылсын. Амин. Ошол Орзуга ден соолук болсун. Кызы менен келип майданга кызмат кылсын. Ме кандайдыр бир муктаждыктар болсо, Алла ошого өзү мустажап болсун, а? Амин, амин. Амин. Калган Алла өзү сактасын. Алып, призин алып кетти. Экинчи местени алган Майдан командасыга призин алып кетти. Экинчи капитан. Куттуктайбыз. Биринчи местени алган Көкжар командасы. Акалар, рахмат келип. Жашаңыз. Келиңиздер. 3000 сом. Куллук болсун. Молодец. Кайта кайта майдан өзүңөр обел келген меймандарға бергиле. А, ошондой болду да. Сиздерге рахмат. Куш келипсиздер, ыраазы болуп кеттиңиздер. Келген кадамыга көп болгула. Машы Рахмат. ден соолук болсун кылганга. Амин. Баардыгы ушундай той кылгыла, баш чакыргыла, бара берели он жалпы. Алла. Куш келипсиздер. Батырап.